Çoğalaydın Jarbaşı ayılının turgunu Nurjamal Tajibayeva süt bağıtındağı uylardı bağıp, gireşe tavat. Al ötken jılı 3 balasını 600 jölek puldan baş tartıp, mamlekettin kaytarımsız 100 000 som algan. Sosyaldık gelişim dolboğur arkulu algan 2 asıl tuğum uyu gününü 20 litre süt beret. Andan kurut, may jısap, cuma sayın bazarga satat. Dürü şu emeden uup kalıp, şunday söz kontrakt beri otatken de bana şu emege barıp söz bulmuşku. Şu yerden neme kıldık. Dokument dayardıp şu şu uydu aldık bu türü. Şu süt bağıtında dep şu aldı öyle algan mezgilde eme tuvalet bolçu da içinde anan алгандан кийин бир 10-12 күндөн кийин тууду. Азыр баягы пособияны күтүп эми качан келет экен деп ай сайын күткүчө ушул уйдун эмеси менен кылганда эле жакшы экен деп ойлоп калдым. Кайсы мезгилде болсо айран сүтүн сата турган нерселерин даяр. Долбоорду ийгиликтүү иштетип, каржылык абалын жакшырткандардын бири Исламбек Жаңыбаевдин үй бүлөсү. Каарманоз атенеси менен биргеликте бут кийим оңдоочу жай менен кошо чач тарачканы ачкан. Ай сайын берилүүчү жүрөк пулга караганда кайтарымсыз акча алып, күн сайын акча тапкан жакшы экендигин айткан Ислам туруктуу кирешеге чыктык дейт. Долбоордун эсебинде бул жерде бут кийим оңдоп түзөтүүнүн каражаттарын алабыз ошол жерде. Анан экөөнө тең иш болуп турсун деп бул жактан да кошконбуз негизи чач тарачка машинкаларды алганбыз, фен жана ушундай керектүү нерселер полный немелеринде жазылган. Негизи 100 000нин пайдасы жакшы болду. Мисалы бизге бул нерселер бир алайын десең 100 000 эч кимде деле бербейт. Анан ошол керектүү мезгилде ошол пайдасы тийди. Район боюнча өткөн жылы 200 үй бүлөгө мамлекеттен кайтарымсыз акча берилген. Анын баары учурда ийгиликтүү иш алып барууда. Басымдуусу мал чарбачылык менен алектенсе, айрымдары кызмат көрсөтүү, соода, нан азыктарын бышырып сатышат. Мамлекеттик каржылоодон сырткары дагы дүйнөлүк банктын каржылоосу менен бизге 90 үй бүлөгө кошумча кеңейтилип берилди. 90 үй бүлөнүн жыйынтыгы менен окуудан конкурстар менен өтүп, бүгүнкү күндө 63 үй бүлөгө даярдалып, айыл өкмөттө окууларын өткөрүп, бүгүнкү күндө берилиштин үстүндө турат. Андан сырткары бизге мына 300 үй бүлөгө мамлекеттин каржылоосу менен берилген турат. Бул дагы азыр түшүндүрүштөрүн көрүп, айыл өкмөттөрүнүн комиссиянын кароосу менен бүгүнкү күндө даярдалып берилип атат акимдер. Долбоорго катышууну каалаган үй бүлөлөр атайын түзүлгөн комиссия тарабынан тандалып алынат. Каражатты максаттуу колдонуп, чын эле киреше алып жаткандыгын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы тескеп көзөмөлдөп турат. Ал эми быйыл өлкө боюнча аз камсыз жана жакыр жашаган 23 000 үй бүлө менен социалдык келишим түзүү пландалууда. Сыймык Марат уулу, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош облусу.